Россиянын борбору Москва шаарында жана Москва облусунда кыргыз диаспорасынын кеңешинин кеңсеси ачылды. Ал Таганская метро станциясынан алыс эмес жерде Марксистская көчөсү 10, 1-имарат 310 кеңседе жайгашкан. Бул дарек юридикалык жардамга муктаж болгон мекендештерге керек болот. Уюмдун төрагасы Кубанычбек Осмонбековдун айтымында бардык кыргызстандыктарга кеңседе бекер юридикалык кеңештер жана жактоочунун кызматы көрсөтүлөт. Баса белгилей кетсек, Москвадагы жана Москва облусундагы кыргыз диаспорасынын кеңеши Россиянын юстиция министрлигинде расмий каттоодон өттү. Бүгүнкү күндө расмий маалыматтарга ылайык 700 миңге жакын кыргыз жарандары Москва шаарында жана Москва облусунда жашап иштешет. Бул жерде мына биз ошо юристтерди отургузабыз. Көпчүлүк мекендештерге маалымат эле жетпейт да, консультация жетпейт. Ошол себептен консультацияны бериш үчүн колл-центр ачып туруп, элчиликтин кызматы башка бир аларда юрист жетишпей атат. Ошого биз да диаспора жардам берели деп ошол ой менен ошо кеңсени ачтык. Кудай буйрса бул жерде мыкты адистер отуруп туруп биздин мекендештерге маалымат жагынан жардам берет, юридикалык жагынан жардам берет.